Запкы жеген эл көрдүм бектеринен, зарланып жаш токтобой беттеринен. Заманынан заматта эл түңүлүп, зыян тартты шылуундардын кептеринен. Эртеңки келечек деп төгүп канын, эл жүрсө эптей септей көрүп камын. Ач бөрүлөр алам дейби улунушуп, аш кылбай жулак ачып тапкан нанын. Карапайым калктын үйүн талкалашып, күлө карап жатышат го чалкалашып. Коргоном дейт кембагалдар, коргоно албай кала берет көз жаш менен калкалашып. Куюлтуп энелердин көз жаштарын, кускундар талашышат аштарын. Кызматты өмүр бою түркүк кылып кууратышты, ойлойм деп өз баштарын. Үйүбүздү бузма дешип буркурашып, наристелер ыйлап жүрөт чуркурашып. Айла таппай эс мас болуп жүрүшөт ата энелер үйүн коргоп чыркырашып. Милициялар жек көрүнүп баратат, аткарам деп өйдө жактын буйругун. Түркүк кылып кызматын кызматкерлер тебелөөдө өз элинин куйругун. Боздоп салган үңкүрүн талкалашып, бирөөнүн азабынан кайф алышып, жагалданып бийликке жүрүшөт го жармакулдар, барып алып хайп табышып. Чечем деп берген далай убада, чечет деп көндүк эле буга да. Үңкүрүнөн ажыроону билгенинде үй салып болбойт беле убара? Ар адамдын өз тилинде жамагы, арабызда адамдардын жаманы. Азыр мыйзам иштеп калган бечарага, ошол үчүн аферисттин, мошенниктин заманы. Тарыхта калган акын бар, акыйкат айтаар акын бар. Коркпой чындык айта алам, колдоп турса жакындар. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо, бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып жана биздин Патреонго катталыңыздар.